Депутаттардын кайрадан депутат болом деп депутаттык мандатын тапшырышы. Кыскасы бүгүнкү көрсөтүүбүз да кызыктуу болот деп кепил боло алабыз. Эфирде Тибиртке саламатсызбы? Депутат Руслан Чойбеков мөнөтүнөн мурда депутаттык мандатын тапшырды. Ага удай эле ушул Кыргызстан фракциясынын лидери Алмазбек Батырбековго мандатын тапшыруу боюнча арыз жазгандыгы белгилүү болду. Батырбеков партиялашы кезегин күтүп калгандыктан ага ордун бошотуп берүүнү туура көргөн. Мындан улам булар эмне Кыргызстандын келечегин кезектешип чечүүгө макул болушканбы деген ой жаралат. Анан дагы шайлоо алдындагы жарышып мандат тапшыруу бул эле эмес. Алардын эң акыркыларын тизмектесек, жакында эле Кыргызстан фракциясынын дагы 2 депутаты мандатын башка партиялаштарына бошотуп берген. Мунан улам булардын орун алмашуусун базардагы соодалашууга окшоштурса да жарайт. Мунан улам биздин эл өкүлдөрүнө Тибирткеден сунуш. Кийинкисинде досторумдун кимиси депутат болоор эле деген талаш жаралса, таш, кайчы, кагаз оюнун ойноп эле чечип алсаңыздар болот. Досуна берген антын эл алдындагы милдетинен бийик койгондорго эмне дейбиз? Кой, сен адам бадам болбойсуң. Казакстан Кыргызстан менен бажы көрсөткүчтөрүндөгү айырма тууралуу маалымат таратты. Ага таянсак, Казакстан менен Кыргызстандын ортосундагы экспорт-импорт боюнча маалыматтарда 10 эсеге чейинки айырмачылыктар бар. Бул маалыматка биз кенен токтолбойбуз, айрымдарына гана токтололу. Эгер сизге кызык болсо, интернетте акмаласаңыз тапсаңыз болот. Мисалга алсак, Казакстандын берген маалыматы боюнча товарлардын 98% документтеги аталышына туура келбейт. 1,5 жылдын ичинде 1547 автоуна текшерилген болсо, Кыргызстандан Казакстанга өткөн унаалардан, жүк ташуучу унаалардан 1547 автоуна текшерилген болсо, анын ичинен 1505 учурда товар документтеги аталышынан башка болуп чыккан. Мисалы, банан деп жазылган болсо, ичинде телефон болуп чыккан, же картошка деп жазган болсо, ичинен тескерисинче кездеме болуп чыккан. Не может быть? Бул да эч нерсе эмес. 2010 жылы Кытайдан Кыргызстанга 75 000 тонна товар импортолсо, Кыргызстандан Казакстанга жана Орусияга Кытайдын өткөрүлгөн товары 149 000 тонна деп белгиленген. Казакстандын маалыматында. Ошондо биз эмне Кытайлардан да кыйын болуп чыктыкпы? Алардын товарын бизден көбөйтүп, кайра өткөрүп атсак. Это причешу вселенной говорит. Негизи аткезчилик коррупция боюнча сөз болгондо эле биздикилер мына факты болсо мен дагы айтып атам. Мен баарын текшерем деп. Бул ретте Кыргызстан тараптан жооп дароо болду. Экономика министри Санжар Мукамбетов Казакстан тараптын айтканын төгүндөп, жооп кайтаруу боюнча баягыдай эле аракеттер жүрүп жатканын белгиледи. Вы не скажете, где здесь туалет? Негизи Казакстан адашып жатат. Бизде эч кандай аткезчилик, мыйзам бузуу жок. Алардын берген маалыматтары туура эмес деп айткын келет. Бирок, впрочем, это уже совсем другая история. Эске сала кетсек, 4 июнда Кыргызстанда парламентаризм күнү белгиленди. Бул күндү утурлай Жогорку Кеңештин төрагасы Дастан Жумабеков 5-чи каналга берген кенен маеги жарыяланды. Бул маекте абдан көп кызыктар айтылган. Мисалга алсак, Жогорку Кеңештин төрагасы 6-чы чакырылыштын депутаттарынын аброю, алардын аткарган иштери, жетишкендиктери тууралуу мындай деди. Депутаттар, эл өкүлдөрү эбегейсиз тоодой иштерди жасады. Мамлекеттин ушу өнүгүүсүнө, элдин жашоо шарт турмушун оңдоо үчүн чоң деген мыйзамдарды кабыл алып бердик. Что за дурь вообще, что вы несете? Я несу тортик. Ты что несешь? Тортик твою. Буга удай эле Жумабеков өзүнүн төрагалыгы алып барган модераторлугу иши жөнүндө да кеп кылган. Түз иштеп бергениме мен өзүм татыктуу деп ойлойм. Он избранный. Жанагы башында айтылган 6-чы чакырылыштын эбегейсиз жетишкендиктери жөнүндө дагы сөз айтылды. Биз эбегейсиз чоң иштер жасадык. Балким окшобусу менен биз кийин тарыхта калабыз. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда жаңы төрөлгөн ымыркайга 4000 сом сүйүнчү пул берилет. Төрагаанын айтымында 6-чы чакырылыштын бул чоң жетишкендиктеринин бири. Мамлекет бүгүнкү күндө жаңы төрөлгөн балага кол сунду. Төрөлгөндө мамлекеттен ошондой жардам алганын кийин 18ге чыгып
бой жеткенде жүрөгүндө патриот сезим пайда болот. Патриоттор! Эске сала кетсек, дал ушул Дастан Жумабеков чыккан Кыргызстан фракциясы шайлоо алдында 4000 сом эмес, жаңы төрөлгөн ымыркайларга сүйүнчү пул 50000 сомго адалган. Журналист Жоркенштин төрагасы Дастан Жумабековтон мурунку президент Алмазбек Атамбаев жана азыркы президент Сооронбай Жээнбековтордун артыкчылыгы жана кемчиликтери жөнүндө пикирин сурады. Сооронбай Шарипчтин эң артыкчылыгы бул бүгүнкү эбегейсиз коррупция менен күрөшүү. Андан кийин Кудайдан, элден коркону. Кемчилигин Сооронбай Шарипчтин кемчилигин көрө албай атам. Алмаз Шаршеновичтин артыкчылыгы. Алмаз Шаршеновичтин артыкчылыгы билбейм, гитара ойноп ырдаганыбы балким. Жыйынтыгында биздин 6-чы чакырылыштын депутаттарына, эл өкүлдөрүнө, төрагасынан, спикеринен комплимент болсун. Мен бардык жогорку кеңештин депутаттары менен бүгүнкү 6-чы чакырылыштын сыймыктанам. Булардын бардыгы ошол эйлектен өтүп келген, бүгүнкү күндө элдин элегинен өтүп келген эл өкүлдөрү. Твирткени көрдүңүз, бизге каттал элек болсоңуз, сөзсүз түрдө катталып, жактыны басыңыз. Биздин берүүгө тиешелүү ой-пикир сунуштарыңыз болсо, билдирүү жазууну унутпаңыз. Кийинки берүүдөн амандашканга чейин, сак-саламатта туруңуз.